Төрт, беш баш алам дегендер үчүн атайы беш баш, бир типтеги, бир түстөгү. Үчөөнүн жашы эки тиштен төрт тишке өтүп атат, ал эми экөө төрт тиштен алты тишке өтүп аткан жаш койлор. Ар биринин тиштери тартылган видеонун соңунда көрө аласыздар. Жана бул койлордун баалары 37 000ден кеми бар, туугандар. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Эгерде ушул койлор сиздерге жаккан болсо, видеону аягына чейин көрүп, жакшылап маани берип, калтырган номерлерге чалып соода кылсаңыздар болот. Койлордун жайгашкан жери Кара Кулжа району, Ылай Талаа айылы, Ош областуна карайбыз. Эгерде алыс болсоңуздар, телефондон сооданы кылып, сиздерди көздөп кеткен машинелерге койлорду жакшынакай кылып салып жиберебиз. Эгерде жакын болсоңуздар, анда жеринен келип, мына ушул койлорду жана башка кородогу койлордон, сатыла турган койлордон бешти, 10ду, 15ти, 20га чейин алам десеңиздер, келе берсеңиздер болот. Ал эми бул видеонун соңунда ар бир койдун тишин тартып көрсөткөнбүз. Бойлору жөнүндө айта турган болсок, бойлору 81, 82ден 85ке чейин бойдогу койлор. Андыктан бизге чалыңыздар, туугандар, биз менен байланышыңыздар. Жакшы экен болот. Мынтпа, мынтпа. Тишин ач. Эки тиш экен, азыр кое бер. Так, экинчиси мына. Төртүнчү тишин сайып атыптыр, ошол экөө тең да, кое бер. Азыр биринчи чыккан экөө тең. Төрт тишпи? Алты тишке өтүп алыптыр. Төрт тиштен алты тишке өтүп алыптыр. Жаңы. Кое бер, экинчи козусун бер. Камераңы басып ал. Төрт тиш. Үстүн ачпай атасың. А, болду. Алты тишке өтүп алыптыр. Төрт тиштен алты тишке өтүп алыптыр. Кое бер. Беш болду.